Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге атактуу Вованычтын баласын көрсөтүп беребиз. Могу кочкор, туугандар, учурда Токтогулда турат. Вованыч кочкорун билгендер болсо, ошол кочкордун балдарын көрөм дегендер болсо, көрүңүздөрчү. Мына ушул кочкор сатылат, ээси бизге тартып жиберди. Кочкор учурда 3 жашта экен, бою 2 метр, туугандар, кулагы 20+. Вованычты өзүңүздөр билесиздер, коңкосу менен, жүнүнүн тазалыгы менен өзгөчөлөнгөн кочкор. Кара Балтада турат. Ошол кочкордун козусу. Жүнүнүн тазалыгыны көрдүңүздөр кочкордун, артынан асты бийик көрүнүп турат. Баштарын көрүңүздөр, мына бырыштары чыгып, караңыздар, башы чоң кочкор экен, куйругу өтө тик. Жанакындай тик куйрук издегендер болсо, сиздерге ушул кочкорду көрүңүздөр. Баасын болсо 5000 долларга койду. Токтогулда турат, ээсинин номерлерине чалып байланыша бересиздер. Ата куйругу менен чистоталары күчтүү экен, көрдүңүздөр.